8-ci mart ayaldardın el aralık mayramına karata Batken şaharında mayramdık saltanat öttü. İşçerağa şaardağı köp balalı batır eneler аймактык социалдык экономикалык өнүгүүсүнө салым кошкон алдыңкы айымдар мекенчегинде баатырларча курман болгон жоокерлердин энелери, жубайлары катышты. Баткен шаарындагы 80ге жакын апаларды чакырдык. Жалпы эле аял затына бүгүнкү ошол эл аралык күнү менен чын жүрөктөн куттап кетебиз. Дайыма ошол негизи баягы хадисинде айтып кетет, беш энелердин таман астында деп. Ушул бул дегени ушул Кыргызстанда баягы аял затыны канчалык жогорку деңгээлге алып чыкканыбыздын дагы бир белгиси да. Дайыма үйлөрүндө күлкү болсун, жамандык болбосун, ден соолуктары чын болуп баары ушул жакшылыктарда жүрө берсин. Анан ушул заманыбыз тынч болсун. Майрамдык салтанаттын жүрүшүндө айымдарга сыйлыктар тапшырылды. Кыргызстандагы, дүйнө жүзүндөгү аялдар, айымдар, кыз келиндер ушу жаз майрамыңыздар менен дайыма жаз күнүндөй сулуу, жылуу болуңуздар. Сиздерге ден соолук каалайм. Мына жаздын алды менен келген 8-ч март майрамы менен мен ушул областыбыздын аялдарын, шаардын аялдарын, мына өзүмдүн кесиптештеримди, өзүмдүн бир туугандарымдын баарын куттап кетемин. Баарына жаздай жадыраган жылуулукту, мээримдүүлүктү каалайм. İşçara жергиликтүү жылдыздардын катышуусунда концерт менен уланды. Жасмина Сайдиманова, Салам Медиа, Баткен.